Müslüman bir tuğanlar. Ötkönкү жума биз силер менен bir hadis баштаган элек. Ошол hadistin bir bölügün бүтүрдүк. Бүгүн иншалла бул hadisти улантабыз. Алла Таала насип кылган болсо. Эске сала турган болсок, Пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллям эмне деди? 3 нерсе бар куткаруучу, 3 нерсе бар кыйратуучу, 3 нерсе бар адамдын даражасын көтөрүүчү, 3 нерсе бар каффарат болуучу деп айтты пайгамбарыбыз. Биз ошол 4 топтон биринчисин силер менен бүтүргөн элек. Кайсыларды? Мунжияттарды бүтүрдүк. Мунжияттарды бүтүрдүк. Тозоготунан куткарып, куткаруучу амалдарды бүтүргөн болдук. Ошол амалдардын биринчиси эске салалы эмне болгон? Алла Тааладан коркуу сезими болгон. Экинчиси адилеттүүлүк. Үчүнчүсү Алла субхана ва таала шариатын бекем кармануу деп айтканбыз. Бүгүн улантабыз иншалла. Бүгүн улантабыз. Пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллям улантып айтып атат. Ва аммал мухликат. Адамды кыйратуучу нерселер экинчи топ. Амалдарга келе турган болсок дейт пайгамбарыбыз. Эгерде кимде ким, урматтуу мусулман бир туугандар, кимде ким азыр айтыла турган амалдарды кыла турган болсо, бул инсан тозок отунан кутула албайт. Бул инсан Аллаху субханаху ва тааланын өзүнө карата болгон эмнесини, мээримине ээ боло албайт. Ошондуктан өзгөчө булардын эмне кылыш керекпиз? Сактаныш керекпиз. Демек, кыйратуучу амалдар бар. Бул амалдар сактанабыз. Бул амалдардын биринчиси кайсы? Ва аммал мухликату. Биринчиси фашухун шадид. Фашухун шадид. Катуу сараңдык. Катуу сараңдык. Бул сараңдык адам баласын кулдун кулга болгон укуктары бар. Ошол укуктардын аткарылуусуна тоскоол болот. Бул сараңдык кулдун Аллаху Таалага болгон укуктарын да аткаруусуна тоскоол болот. Мисалдардан бирөөсү, исламдын 5 парзынан бирөөсү кайсы? Зекет деген парз бар. Зекет деген милдет бар. Бул биринчиден Алла Тааланын акысы болуп эсептелет. Алла субханаху ва таала Кур'ан-ы Каримдин bir топ аяттарында эмне деп айтат? Зекетиңерди бергиле дейт. Мал мүлкүлөрдөн белгилүү бир бөлүктү ажыратып туруп, мен айткан кишилерге эмне кылгыла? Бул бөлүктү таратып бергиле дейт. Алла субхана буйрук берет. Пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллям болсо, ошол мал мүлкүнөн канча бөлүктү ажыратып инсандыгына таратуусу зарыл экендигин пайгамбар көрсөтүп берген бизге. Биринчиден бул Алла Тааланын акысы болуп эсептелет туугандар. Алла субхана эмнеси? Акысы болуп эсептелет. Экинчиден бул кулдардын акысы болуп эсептелет. Ва фи амвалихим хаккун лиссаили вал махрум. Алла субхана ва таала айтат. Эмне дейт? Колунда жоктордун
жана сурагандардын мал мүлкү бар болгондордун байлыгында эмнеси бар, акысы бар дейт Аллах субханаху ва тааля. Акысы бар. Буну түшүнүш керек туугандар. Сен бирөөгө бир зекетиңди төлөп чыгарып атканда өзүңдүн акчаңды берген жериң жок ал жерде. Өзүңдүн мал мүлкүңдү берген жок. Бирөөгө таандык болгон, ошол акысы болгон бир нерсени чыгарып туруп бага жеткирип берип атасың. Сен себепчи болуп берип атасың. Мына эгерде адам баласынын жүрөгүндө аябай катуу сараңдык боло турган болсо, фашухун шадид. Кээ бир риваяттарда бул шухун шадид, өтө катуу сараңдыкты шухун мута деп дагы келген риваяттар бар. Ээрчилген сараңдык. Ээрчилген сараңдык. Караңыздар, жүрөгүңдө бирөө келип сага мисалы сенден бир нерсе сурайт. Тура эмеспи? Жардам бересиң. Бай болгон зекетин берет. Бирок кээ бир инсандар эмне кылбайт? Такыр. Чөнтөгүндөн эч качан бир нерсе чыгарып туруп бирөөгө бербейт, эч качан. Бирөө сураса да бербейт. Зекетти парз болсо дагы бербейт, эч нерсе кылбайт. Себеп ичиндеги ой келет да, ошол сараңдык келет. Бербе. Ал сеники, сага таандык, алардык эмес. Сен мээнет кылгансың, сен тер төккөнсүң, сен аракет кылгансың, сен уктаган жоксуң ошолорго жетүү үчүн. Эмнеге аларга бересиң деп ичиңде бир ой келет. Ошол ой сараңдык бир ой болуп эсептелет. Фашухун. Анан сен эмне кыласың? Ошол ар бир ойго келген ошол сараңдыктын ойга эмне кыласың? Ошол ойдун аркасынан ээрчийсиң. Ошондо шухун мута болуп калат. Мына бул ой, сараңдык ой, бул ой жаман болуп эсептелет. Бирок ээрчилбеген, бирок ичинде бар болгон бир сараңдык бар болсо, анын зыяны жок. Алымдар ошону айтат. Эгерде адам баласынын ичинде сараңдык бар, ал нафсисинин өзгөчөлүгү болуп эсептелет. Кээ бирөө айтат, нафсини өлтүрө албайсың. Сен өзүңдүн ичиңде болгон бир бөлүк сени түзгөн, сенин маанилүүлүгүң болгон. Адамдын нафсиси, адамдын маанилүүлүгү бол. Кээ бир алымдар айтат, адамда нафси болбосо, бейишке жете албайт эле дейт. Бул да өтө маанилүү. Ошол сараңдык нафсисинин өзгөчөлүгү. Маселе эмне? Маселе ошону тарбиялаш керек. Ар бир ошол сараңдык ойдун аркасына ээрчибеш керек дейт пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллям. Ой келдиби? Дароо эмне кыласың? Акылга саласың. Токто. Пайгамбарыбыз айтты, Аллах субханаху ва тааля айтты, бөлүш керексиң. Ва мимма разакнахум юнфикун. Аллах субханаху ва тааля имандуу кулдардын өзгөчөлүгү кайсы өзгөчөлүк? Булар Аллах таала буларга эмне берген болсо, кайсы рызыктарды берген болсо, ошондон булар бөлүшөт. Ошондон бир бөлүктү чыгарып Аллах үчүн беришет дейт. Жок, мен да ошолордон болоюн деп эмне кылат адам баласы? Баягы ичинен келген сараңдык ойду ээрчибей, ошол ойдун тескерисин кылат. Берип туруп, чыгарып туруп берип коёт. Кудай сактасын. Бир мисал бере турган болсок, урматтуу мусулман бир туугандар. Пайгамбар саллаллаху алейхи ва салламдын доорунда хадисчилер бул риваятты өтө заиф бир риваят деп айтышат, бирок тафсир уламалар бул риваятты дайыма риваят кылып китептерин жазып келишет. Бирок кичине урматсы иретинде дагы биз эмне кылабыз? Эгерде хадис уламалар буну заиф деп айткан болсо, биз да ошол кишинин атын атабай эле бир киши деп айтайлы. Жок дегенде бир киши деп атайлы. Пайгамбар саллаллаху алейхи ва салламдын маалында болбосо риваятта ал кишинин аты толук аталган. Бул киши деп атылды. Пайгамбар алейхиссалату вассаламдын доорунда бир киши бар болчу. 5 убакыт намазды мечитте окуйт.
5 vakit namazını meçitte okuydu. Meçittin birinci savunda okuydu. Namazga hiç geçin. Birinci savunda degen söz, namazga hiç kaçan geç kalbaydı. Namaz vaktısına murun gelip durup, birinci saptan ordu alıp durup, oşol jerde oturat degen söz. Birinci sapta kimler oturat hazır? Kimler? Saat 12'lerde gelgenler, saat 11:30'da gelgenler tur ama. Cuma namaz bolsa 1:30'da başlaladı. Tiyakta kim oturat? Mana hazır girgenler gana oturat. Saat kança oldu? Birden 15 minut ötken boldu. Allah'ın bergen buyruklarını öte tak. Cemaat menen namazды taştabaydı. Birok gelet dağın namazды okup parzdan keyin daro çıkıp ketet bul kişi. Rasulullah aleyhissalatu vesselam baykayt aytat. Bul emne oldu bul kişiye? Emne üçün namazlardan keyin daro çıkıp ketip atat parzды taştap. Parzdan keyin daro çıkıp ketip atat namazdan. Sahabalar oşunda barıp kavar alışadı. Үйüne барып кабар алат. Эмне мындай болду дегенде, анан пайгамбарыбыз кабар жетет. Ал кишинин жубай өкөөсүнүн бир эле кийими болот экен. Ал киши айтат экен, мен дейт намазды окуп, ошол кийим менен барып жамаат намазды окуп, убактысында намазды окуп, сооптуу убакытта намазды окуусу үчүн аялым барып туруп, тез парыздан чыгып кетем дагын, чуркап үйгө барам дагын, кийимди чечип берем, кийимди аялым кийет дагын, ошо менен намазын окуйт дейт. Ошондой сахаба болгон бол. Анан бир күн ошол киши келет пайгамбарыбызга айтат: "Я Расулуллах, мен өтө кыйналып атам" дейт. Өтө кыйналып атам дейт. Эмне болду? Өтө кыйналып атам дейт. Мага бир дуа кылың, Кудай Таала мага байлык берсин дейт. Жок дейт пайгамбарыбыз. Сен ошол акыбалыңды чыдасаң дейт, иншалла бейишке киресиң дегенде, кайра кетет. Бир убакыттан кайра келет Расулуллахка, "Я Расулуллах" дейт, "Дуа кылың" дейт. Пайгамбар чыда дейт. Кайра кетип калат, кайра келет, кайра кетет, кайра келет, кайра кетет, кайра келет. Акыры пайгамбар саллаллаху алейхи вассаламга кайра келип, "Я Расулуллах, дуа кылбасаңыз болбойт" дейт. "Мага дуа кылың, Алла Таала мага бир эмне мал мүлк берсин, байлык берсин" дейт. Пайгамбарыбыз каалабай туруп ошол жерде дуа кылат. Түшүнүктүүбү? Пайгамбар мүнөзү ошондой. Пайгамбар алейхиссалам эч качан жок дебейт. Бирок башында пайгамбар эмне деди? Ишарат кылды. Эгер сен ошого чыдасаң, сен үчүн жакшыраак болот дейт. Бул дүйнө болбосо акыретиң чын абат болот деген сөз. Дуа кылат, бир кой болот. 2 койго көбөйөт. 3, 4, 5. Риваяттарда айтылат, Мадинанын короон баргы короондарын ошол жерге батпай калат дейт койлору. Анан баягы 5 вакыт намазга келген инсан 5 вакыт намазга келе албай калат. 5 вакыт намазга келе албаган инсан дүйнө менен алектенип туруп, кайсы намазга келе албай калат? Жума намаздарга келе албай калат. Анан зекет аяты түшкөндө пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам сахабаларга буйрук берет. Баргыла ошол кишинин зекетин алгыла. Ошондой бай болот. Зекети парз болгон абалга түшүп калат ал инсан. Өтө бай болот. Ошондо барганда тиги инсандын жообун карагыла. Кандай жооп берет билесиздерби? Эмне? Бул байлыкты мага Алла менен Алланын элчиси берди деп жоопту айтат. Зекетти бербей коет бул инсан. Эмнеге? Себеби анын ичинде эмне бар? Баягы сараңдык сезим бар. Бирок кандай сезим? Фашухун шадид, өтө катуу. Ээрчилген бир сараңдык сезими бар. Ошол сараңдык сезими пайгамбар эмне деди? Силерди кыйратуучу, тозокко түшүрүүчү, бейишке киргизбөөчү, сенин Алла Тааладан алыстатуучу, Алла Тааланын ачуусун сенин үстүнө алып келүүчү амалдардын башында кайсы деп атат бул жерде? Фашухун шадид, фашухун мута, ээрчилген сараңдык деп атат. Ошол сараңдык бул адамды Аллахтын сүйүктүү кулу болгон, Алла Тааланын буйругу менен, Алла Тааланын насиби менен 5 вакыт намазды жамаат ичинде өзү бактысында окуган бир бактылуу инсан
içindeki sarаңдык сезимден улам тозоктон кутула албаган бир инсанга айланып калат. Бирок риваятта келет, тобо кылат бул инсан. Аягында пайгамбарга келип кечирим сурат: "Я Расулалла, мен ката кылдым. Алыңыз мал мүлкүмдү" дегенде пайгамбар айтат: "Албайм мен сенден зекетти" деп айтат. Аябай катуу кыйналат бул инсан. Убакыт өтөт, пайгамбарыбыз бул дүйнөдөн коштошкондон кийин Азирети Абу-Бакырга келет: "Абу-Бакыр, акыбалымды билейсиң. Мен зекетимди берейинчи" дегенде пайгамбар: "Албаганды мен албайм" дейт. Абу-Бакыр Сыдык да өтөт. Өткөндөн кийин Азирети Умар келет халифа болуп туруп. Азирети Умар жанына келет: "Эй Умар, мен өтө өкүнүп атам, туура эмес иш кылган экенмин. Сен менин зекетимди кабыл кылып койчу" дегенде Азирети Умар айтат: "Азирети пайгамбар жанына аны халифасы болгон Азирети Абу-Бакыр Сыдык албаган нерсени мен эмнеге алам? Мен албайм" деп айтат. Азирети Осман зорунда да келет. Азирети Осман да албай коет. Андан кийин эмне болду? Аллах алем, билбейбиз. Эмне бул акыбалга түшүрдү инсанды? Эмне бул акыбалга түшүрдү инсанды? Бул хадисте айтылган фашухун мута. Ээрчилген, ичинде ээрчилген сараңдык сезим алып келди бул нерсеге. Кудай Таала бардыгыбызды бул сезимден эмне кылсын? Алыс кылсын. Кудай Таала ичибизде пайда болгон сараңдыктын аркасынан ээрчүүнү бизге насип кылбасын. Бизди алыс кылсын бул нерседен, туугандар. Бул биринчиси. Экинчиси эмне дейт пайгамбарыбыз? Ва хаван муттаба. Экинчиси ва хаван муттаба. Ээрчилген ой. Адамды кыйратуучун экинчиси эмне экен? Ва хаван муттаба. Ээрчилген ой. Адам баласынын ичинде, туугандар, ар түрдүү ой келет. Ар түрдүү ой келет. Адам баласынын оюнун чеги жок, туугандар. Ойду чектеш өтө кыйын. Өзгөчө сырткы болгон факторлордон улам адам баласынын ойду чектөөсү өтө кыйын болгон бир нерсе. Бирок биздин туугандар милдетибиз эмне? Ошол келген ойду эмне кылбаш керек? Ээрчибеш керек. Ойлобой эмес, келген ойду эмне кылбаш керек? Ээрчибеш керек. Адамды кайсы амал кыйратат экен? Ээрчилген ой кыйратат экен, туугандар. Бул өтө маанилүү. Бул өтө маанилүү. Бирок бул хадисте айтылган ошол хаван деген сөздүн мааниси Аллаху Субханаху ва Тааланын, туугандар, Аллаху Субханаху ва Тааланын бизге жиберген буйруктары, шариаты бар, тыюулары бар, дини бар. Ошол шариатка, айтылган буйруктарга, берилген тыюуларга терс болгон бир ой маанисинде бул жерде. Түшүнүктүүбү? Алланын кайсы буйругун бизге берген болсо, ошол буйруктун терсине келе турган бир ой болсо, мына ошол ой маселеси жөнүндө сөз кетип атат. Ва хаван муттаба ошол. Адам баласынын ичинде эгерде ойду күчүн жумшап туруп, оюн тарбиялабаса, чектеш кыйын, бирок тарбиялаш мүмкүн. Чектеш кыйын, бирок тарбиялаш мүмкүн. Тарбиянын биринчи кадамы, урматтуу мусулман бир туугандар, даима туура ниетте болуш. Адам баласы ниетин өтө таза кармаш керек. Биздин уламаларыбыз айтат: ар бир күн ниетиңерди жаңылап тургула дейт. Ар бир күн эрте менен турганда ниетиңерди жаңылап тургула дейт. Эрте менен үйдөн чыкпастан мурун ниетиңерди жаңылап туруп, анан үйдөн чыккыла дейт. Эй Раббим, мен бүгүн эмне кыла турган болсо сени ыраазычылык үчүн кылам деп ниетиңерди жаңылагыла дейт. Ниет аркылуу эмне болот? Ой тарбияланат. Экинчи, хуснизан.
Başkalarga, özgölörgө karata jaman kara oyda bolboş gerek insan. Özgölörgө karata daima jakşı oyda boluş gerek. Azırkı tim menen aytkanda insan emne kılış gerek? Pessimist emes, optimist boluş gerek. Optimistlikti içinde daima tarbiyalaga hareket kılış gerek. Dinimizin buyruğu bol. Eğer de anday kılbasak, anda bizdin oyumuz bara Allah Taala'nın dinine karşı gele turgan bir oy olup kalat. Allah Taala'nın dinine karşı gelgen bir oy kaçan erçilgen bolsa anda öte korkunçlu bir abalığa düşüp kalabız. Kaysi abalığa düşüp kalabız? Bul sürödögü Casiye, sürödögü ayattın abalına düşüp kalabız. Kaysi abal? Allah subhanahu wa ta'ala emni deydi. Peygamber aleyhissalatu vesselam'a kayırlat aytat karаңыздар. Efera'ayte men ittakhadha ilahahu havah وأضله الله على علم وختم على سمعه وقلبه وجعل على بصره غشاوة فمن يهديه من بعد الله أفلا تذكرون. Öte korkunçlu bir ayet. Kim için? Oyun erçigen insan için. Naticada içinde olgun ar bir oydu erçigen insan ayağında emne ol kalat, anın oyu, anın kalosu, anın kudayı ol kalat. Bu ayet oşon ayet otat. Emne deyit? Ey Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem. Efera'ayte men ittakhadha ilahahu havah. Özünün kaloların, içindeki oyların şariatka ters gelgen, dinimizge ters gelgen, bul oylardı özüne kuday kılıp algan kullarımdı gördün mü deydi ey Muhammed. Bizge akıl bekeri verilgen emes tuğanlar. Akıl bekeri verilgen emes. Ar bir kalagan nersevizdin, ar bir kalonun arkasından çurkay turgan bolsak, bul adamdı alımдар akılsız dep atagan. Oşon için kızıklı bir ır var misalı. Femen galaba akluhu hava faz. Ve men galaba havahu aklahu fel behaimu hayrun minhu. Kimdin aklı? Kimdin aklı? Bir akıl var. Akıl Hudaydan berilgen çoğun bir belek Müslümanlığa, adam balasına. Kur'an'da köptegen ayatlar var. Huday Taala akıl jügürtүүgө çakırat. Efela yaqilun, efela taqilun, efela yetedebbarun. Akıl jürgüzүүgө çakırat. Kur'an'da Allah subhanahu wa ta'ala akıl jürgüzүүnü meege bergen emes, jürökkö bergen. Lahum kulubun la yefqahuna biha. Alardın jüröktörü var, birok jüröktör menen oy jügürtpeyt deydi Allah subhanahu wa ta'ala. Okuyalardı düşünbeyt, natijaga barbayt deydi Allah subhanahu wa ta'ala. Oy jügürtүүnü meege bergen emes Kur'an'da Allah, jürökkö bergen. Sebep degende kaçan jürök menen adam balasının meesi ökö dostoşkon gana uçurda çındığında produktiftu olgan, payda bere turgan oy jügürtүүnün natijasına varat insan. Kaysı uçurda adam balasının meesi jürögü menen dostoşpoy, jürögünün tersine oy jügürtө turgan bolso, jürögü bir nerseni kaalap atat. Ey akıl, bul jakşı nerse eken, moğunu kabul kılalı, moğul jönde jaşal degende jo akıl aytat. Jok, men anı meesi aytat, men anı kabul kılbayım, al jakşı emes, al bizge payda berбейт. Bizim paydabız tübölüktü emес, bizim paydabız moğu jerdegi bolgon nerse biyaka ol degende, oşol jerde adamın içinde haus bolot. Adamın içinde haus oşonda payda bolot. Meң menen jürök dostoş керек tuğanдар. Бұл өте маанилүү. Ошондо сен мээ менен жүрөк качан достошкон учурда акыл жүгүртүү туура болот.
акыл жүгүртүү туура болот. Ошон үчүн бул аятта Аллах субхана тааля эмне дейт? Афараайта ман иттахаза илахаху хаваху. Каалоолорун өзүнө кудай кылып алган байгы кулдарымды көрдүңбү? Бул кайсы кулдар? Бул ырда айтылган кулдар. Кимдин акылы каалоосун жеңип алган болсо бул кутулду. Кимдин каалоосу акылды жеңип алган болсо ал айвандан да бетер деп атышат. Бул ким? Бул мына ошол каалоолорун өзүнө эмне кылып алган? Кудай кылып алган инсан болот дейт. Мына бул инсан эмне болот натыйжада? Каалоолорун эрчиди, ошон үчүн айтат да, акылы жок болгон каалоо. Каалайт, бирок каалаган нерсесин акылдын таразасына салбайт дейт. Түшүнүктүүбү? Каалайт, бирок каалаган нерсесин акылдын таразасына салбайт. Акылдын таразасына салбагандан кийин бул аны адаштырат дейт. Адаштырган натыйжасында ошол каалоолор кудай болуп калат. Каалоонун аркасына чуркап эле калат. Көзүнө эмне жакса ошонун аркасына чуркайт. Ойлонбойт, буга пайда алып келеби, зыян алып келеби. Эч ойлонбойт аны. Аркасына чуркап жүрө берет. Кулагы менен укту, ошондой бир нерсе бар экен, болду. Ага ниет кылат, аркасына чуркап жүрөт. Күнү-түн ошонун гамы жашайт. Натыйжада Аллах субхана тааля айтып атат аятта. Натыйжада эмне болот? Ва адаллаху Аллаху аля илмин. Алла Таала эзелтеден бери бар болгон илиминин негизинде ошол инсанды адаштырган болот дейт. Караңыздар. Бул өтө маанилүү. Бул аятты түшүнүш керек биз. Кээ-бир инсандар, кээ-бир топтор бул ошогон аяттарды түшүнө албай адашкан учурлар өтө көп болот. Бул инсан эмне кылды? Каалоолорун тандады, каалоолорун кудай кылды. Ичинде кайсы ой келген болсо ошонун аркасына чуркады. Аягында Алла Таала бул инсанды адаштырган болду. Бирок аят айтып атат, эзелтеден бери бар болгон илиминин негизинде адаштырды дейт. Башкача айтканда, бул инсан жок болгон учурда да Кудай Таала бул инсандын өзүнүн каалоосуну тандап туруп, өзүнүн каалоосунун аркасына чуркайт, чуркаган натыйжасында адашат деген илиминин негизинде буну Аллах субхана тааля ошол учур келгенде адаштырып койгон болот. Аллах Таала адаштырат. Бул инсан адашат. Ва адаллаху Аллаху аля илмин. Ва хатама аля сам'ихи. Анын кулактарына Кудай Таала мөр баскан болот дейт. Аллах субхана тааlanын улуу аяттарын угат, бирок бул аяттар бул жерден кирип, бул жерден чыгат. Жүрөгүнө жайгашпайт. Алланын аятын угат. Алла мөр басат дейт кулагына. Андан кийин жүрөгүнө мөр басат дейт. Бүттү, кабыл кыла албай калат эч нерсени. Жүрөгүнө мөр басат. Ал жетишпегенсип көзүнө парда тартат дейт. Парда тарткандан кийин болду. Акылдуу болгон, мусулман болгон үчүн бирөөгө ырда айтылгандай эмне дейт? Фая ажаба кейфа юсал илаху ва куллу шейин лаху аятун тадуллу аля аннаху вахид. Өтө таң калыштуу. Аллах Таалага кандай эң башты кылабыз? Аллага кандай күнөө кылынат? Карагылачы, бүт нерсе Кудайдын аяттары бар. Анын жалгыз экендигин далалат кылат дейт. Алла бир экендигин эмне кылат? Далалат кылган аяттар бар. Асманга кара, күнгө кара, айга кара, өзүңө кара, жаныңа кара. Аллахтан башка жаратылган бүт нерсе Кудайдын жалгыз экендигине, кудуреттүү экендигине, бар экендигине далил болуп эсептелет. Далил болуп эсептелет. Мына ошол далилдерди бул инсан көрө албайт. Эмне себептен? Ичинде келген каалаган ойлорду, каалоолорун ээрчигендиги үчүн, ылгабай, тандабай ээрчигендиги үчүн аягында көзүнө мөр басылат дейт. Эми айткылачы дейт Аллах субханаху ва тааля. Фаман яхдихи мин ба'дилlah. Алла Таала ошону адаштыргандан кийин аны туура жолго ким алып келет дейт. Айткылачы, барбы ошондой бири? Алла Таала бирөөнү адаштырган болсо, анын хидаятына эч ким себепкер боло албайт. Алла Таала бирөөнү хидаятка түшүргөн болсо, аны адаштыра турган эч ким жок. Фаман яхдихи мин ба'дилlah. Аллахтан башка аны туура жолго түшүрө турган мындан ары бирөө да барбы? Валлахи жок. Валлахи жок.
Allah kimdin жүрөгүнө хидаятты берген болсо ошол түшөт, кимдин жүрөгүнө далалатты түшүргөн болсо ошол далалатка кирет тугандар. Афала тезеккарун. Бул аяттан, ошол окуядан, ошол инсандардан өзүңөргө сабак албайсыңар дейт Аллах субханаху ва тааля. Кайра бизди акыл жүгүртүүгө чакырып атат. Мээңди иштет, жүрөгүңдү иштет, өкөнү достоштуруп кой. Өкөп жакшы бир натыйжага чыксын деп атат. Жакшы бир нерселерди кабылдасын деп атат. Акыры менин ислам динимди кабыл кылсын деп атат Аллах субханаху ва тааля. Бул өтө маанилүү тугандар. Жана эң акыркысы, урматтуу тугандар, адам баласынын өзүнү эмне кылысу, жакшы көрүүсү. И'жабул мар'i нафсихи. Адам баласынын өзүн жакшы көрүүсү. Ужуб деп коебуз. Ужуб деген нерсе адам баласынын өзүн дайыма жактыруусу, өзүнөн дайыма суктануусу, өзүн дайыма эмне кылуусу, башкалардан өйдө көрүүсү, текебирчилик. Кээ бирөө айтат, ужуб менен текебирчилик бир дейт. Экөө бир бөлөк нерсе. Текебирчилик башкалардын алдында эмне кылуусу, өзүн бийик көтөрүүсү. Бул текебирчилик болуп эсептелет. Ужуб болсо дайыма өзүн дайыма эмне кылуусу, жакшы көрүүсү болуп эсептелет. Бул дагы өтө жаман амал болуп эсептелет тугандар. Пайгамбар саллаллаху алейхи ва салламдын бир хадисинде айтат. Bunun ziyаны билесиңерби эмне? Көз тийгендик. Бул ужуб көз тийгендикке алып барат. Башкадан дагы өзүнөн дагы. Ошон үчүн Пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллам айткан. Кимде ким дейт, өзүндө бир жакшылык көргөн болсо, же башка бир тууганында жакшылык көргөн болсо, же анын мал мүлкүндө жакшылык көргөн болсо, анда ошол тууганына же өзүнүн мал мүлкүнө же өзүнө Алладан берекет илесин дейт. Ошондо көз тийбейт. Болбосо көз тийет деп айтылат. Болсо көз тийет. Көз тийгендик болсо төөнү тозокко, адамды кайсы жерге? Төөнү казанга, адамды мазарга деп айтылат. Көрдүңүздөрбү? Төөнү кайсы жерге алып барат экен? Казанга алып барат. Адамды болсо мазарга алып барат. Кандай алып барат? Өзүңө көз тийет, көз тийгендиктин натыйжасында оорулар пайда болот. Көз тийгендиктен улам өлүп кетпейсиң сен. Анда нерсе жок. Көз тийет, о башың ооруп баштайт, жүрөгүң сыгыла баштайт, психологиялык эмерге түшөсүң, бара почка ооруп баштайт, цирроз печени болот, башкасы болот, тиги болот, бул болот. Андан кийин эмне болосуң? Ракка да айланышы мүмкүн. Ал көз тийгенден да болушу мүмкүн. Ошон үчүн мындан сактаныш керекпиз. Субхана раббика раббил иззати амма ясифун ва саламун алал мурсалин валхамдулиллахи раббил аламин.